Туугандар, жакшылык кылсаң, сүрөө кыл дейт го, мындай датталаба кылып сал дейт го. Туугандар, бир өтө чоң жакшылыктын башында турабыз. Мына баардык эле элдер айтат: «Бектур, ушу сенин күнүмдүк төлөй турган акчаң бул арендадан эки эсе, надо будет үч эсе арзан, аябай жеңил кылып салдың», — дейт. Бирок деген жери бар да, «Ушу баштапкы төлөмдү алып салчы», — дейт да. «Ушу баштапкы төлөмдү алып сал», — дейт. Мына, туугандар, эң жакшы жаңылык ушул жерде башталат. Биздин баштапкы төлөм башында 30% болсо, кийин 15%га түшүрсөк, мына эми 10%га түшүрүп салдык. Өтө сонун жылыш бул, туугандар. Мисалы үчүн, жаңы машиналар келип атат, без пробег, ноль пробег, пакет салонда келип атат. Башында эгер 300 000 бере турган болсоңор, мисалы, миллион сомдук машинага 300 000 бере турган болсоңор, азыр эми 100 000 эле берип туруп, калганын анан бөлүп бере бересиздер. Жакшыбы? Жакшы, туугандар. Чубак ажынын, Максат ажынын мурабаха тууралуу айткан видеолорун баш сабына лентабызга коюп койдук. Алардын видеолорун көрүп, анан кийин кана кол жайгыла да, пата кылгыла да, ишти баштадык, кеттик. Вообще убакыт жок, только иштеш керек. Адамдар үй бүлөлөрүн багыш керек. Такси кылайын дейт, аренда кылайын десе, 2000 сом. Лучше бизден ал, 613 сом, 345 сом, ана үй бүлөң ашат. Туурабы? Туура. Чоң рахмат.